күндөн күнгө абал орулушкундан орулушуп бара жатат. Иран Дубайга кайрадан сокку урду. 4 адам жаракат алды. Бишкек ошуна жол ачылды. Эки тараптуу каттам камсыздалды. Орусияда кардар менен чатакташкан кыргызстандык кыз депортацияланды. 1 апрелден тартып мугалимдердин эмгек акысы 100% жогорулайт. Ушулар жана башка кабарлар. Видеого лайк басып, каналга каттала кетиңиздер. Бишкек ошуна жол ачылды. Бишкек ошуна жолуна түшкөн кар көчкү бүгүн 11 мартта саат 11:30 толугу менен тазаланып, эки тараптуу каттам камсыздалды. Бул тууралуу Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда учурда Арал постунан киргизилген оор жүк ташуучу унааларга болгон чектөө күчүндө. Бүгүн 11 мартта таңкы саат 6:50 Бишкек ошуна жолунун 224-чакырымындагы Ала Бел ашуусунда кар көчкү түшкөн бардык автоунаалар үчүн каттам убактылуу эки тараптуу жабылган. Жеринде номер 23 жол тейлөө ишканасы тарабынан ыкчам түрдө керектүү техникалар тартылып, тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Иран Дубайга кайрадан сокку урду. Дубайдагы эл аралык аэропорттун жанында эки дрон кулап 4 адам жаракат алды. Ага карабастан Дубай International Airport аймагында иш кадимки тартипте уланууда. Маалыматтарга караганда Тегеран, АКШ жана Израиль тарабынан жасалган чабуулдарга жооп катары Перс булуңундагы айрым өлкөлөргө сокку урганын билдирген. Ал эми АКШ Ормуз кызыгына жакын жерде Ирандын миналарды жайгаштырууга арналган 16 тосмолуу кемеси жок кылынганын маалымдады. Орусияда кардар менен чатакташкан кыргызстандык кыз депортацияланды. Орусияда супермаркеттердин биринде кардар менен болгон жаңжалдан кийин Кыргызстандын жараны депортацияланды. Алдын ала маалымат боюнча кыз дүкөндө иштеп жүргөн. Кардарды тейлөө учурунда анын менен сатып алуучунун ортосунда жаңжал чыгып, ал мушташка айланып кеткен. Окуя болгон жерге полиция кызматкерлери келген. Окуядан кийин кыз кармалып, милиция бөлүмүнө жеткирилген. Текшерүүнүн жыйынтыгында аны Орусиядан депортациялоо чечими кабыл алынган. 5 жылдан бери магазинде администратор болуп, жакшынакай эле иштеп жүргөм. Бир күнү эле кардар менен келишпей калып, мушташа кеттик. Баары бир бөтөн жерде бөтөнсүң да, жанагы сөз бар го, клиент всегда прав деген, кыскасы ошондой эле болду да. Мен отделенияга алып барып тыгып койгондор аз келгенсип депорт кылып салышты. Негизи эле Москвада иштеп акча тапкан мага жакшы болчу, себеби Кыргызстанда мындай зарплата жок. 1 апрелден тартып мугалимдердин эмгек акысы 100% жогорулайт. STEM предметтеринин мугалимдеринин айлык акылары гана жогорулап, тарых, кыргыз тили жана география мугалимдериники жогорулатылбайт деген маалыматтар чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу Агартуу министрлиги билдирди. Ошондой эле министрлик бул предметтер боюнча сааттардын кыскарышы тууралуу маалыматтарды четке какты. 2026 жылдын 1 апрелинен тартып билим берүү кызматкерлеринин эмгек акысы 100% жогорулайт. Өлкө башчысынын бул чечими мугалимдердин статусун жогорулатууга жана өлкөнүн өнүгүшүндө педагогдордун негизги ролун таанууга багытталган маанилүү мамлекеттик чара болуп саналат. Эмгек акынын жогорулашы окуткан предметине карабастан бардык мугалимдерге бирдей тиешелүү болот. Агартуу министрлиги мектептеги ар бир мугалим келечек муунду тарбиялоо аркылуу мамлекеттик стратегиялык миссияны аткарат деген негизги принципти карманат деп айтылат маалыматта. Менин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы болом. Апалар, аталар, эжелер жардам берилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан 5 жолу операция болуп келдик. Эми 2026 жылы 6 операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо $10.000 акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса энеңдин жүрөгү ооруйт дегендей кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Бардык карталар өзүмө караштуу. Эмбанк 210513 Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу ал дагы. Бардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер жардам берилечи.
Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болайын деп калды. 1 сомдон 10 сомдон да болсо жардам бериле. Аныч. 11 март 2026 жыл Бишкек-Ош жолунун 224 чакырымдагы кар көчкү толугу менен ачылды. Saat 11:30 болду. Каттам ачык. Жыл 11 март жол дагы деле ачылып элек. Жеңил автоунааларга жана оор жүк ташуучу автоунааларга жол ачыла элек. Чычкан пост Токтогул району